Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн так, 16 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге Фуркаттын круговойуна өтө жакын жерде жайгашкан, баарыңыздар эле билген Алиханов көчөдөн сатыла турган 5 соток жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат, кызыл китеби бар, анан ушундай эң негизги асфальт көчөнүн боюнда жайгашкан. Фуркат круговойдон мады тарапка 500 метр жүрүп, оң тараптагы Алиханов көчөсүнө кирип, түп түз жүрүп келе бересиздер. Ушул көчө могул жерден үч ача жолго бөлүнөт. Сиздер оңго бурулуп, бир аз эле жүрсөңүздөр, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Суу, свет, мына прожектор, баардыгы бар, көчөлөр асфальт. Могул бош турган жер, мына теректер турат го, ал жер соц объект. Себеп дегенде, Алиханов көчөдө население көп билинбегени менен 3000ден ашык үй бар. Ушул жер мектеп, садик, ушундай бир ФАП, соц объекттердин местосы экен. Жүрүңүздөр эми, жерге барыңыздар, кеңири маалымат берейин. Азыр тем более сезон, жер рекламага чыгып атат, сатылып атат, туруп калган жер жок. Андыктан аракетти кылып алып койсоңуздар, утасыздар. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жер участокко дагы келип калдым. Мен көрсөткөн даректер боюнча жүрүп келе бересиздер. Көчөлөрү мына асфальт. Керек болсо, ушул көчөнүн аягына чейин асфальт болгон. Айтайын дегеним, асфальт көчөнүн эле мына боюнда жер участок сатыкка чыгып атат. Маалымат берип баштайм. Баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат. Туугандар, бул жака жүрсөңүздөр, ал жакта дагы үйлөрдүн саны көп, беш кошкон эл. Так, жер участогу ушул. Где-то бир 2 жума мурун, туугандар, ушул жер участокду мына сол капталын тартып кеткенмин. Мына ал жердичи уже сатылып, бир жуманын ичинде эле, көрүп атасыздарбы, көтөрүп коюптур, фундаментти куюп туруп. Ал сатылбайт, уже сатылып бүттү ал. Могул жанындагы ушул 5 соток сатыкка чыгып атат, 20га 25, кызыл китеби бар, документи так. Бул 5 соток пустой. Могул 5 соток уже сатылды. 2 жума мурун реклама кылган элем, сатылып, уже фундаментти куюп, үйүн тургузуп коюптур. Тегиз эле участок, просто мына кошуналар азыр такта, ана жак бери жактарын бүт баардыгын убактылуу коюп турат. Алсаңыздар, пустой кылып сиздерге ээси өткөртүп берет дегендей. Ошол сиз деле алсаңыз, кошунаңыз менен стройканы чогуу баштайсыздар, кудай буюрса. Жери тегиз да и пустой. Каалагандай фундаментти куясыздар, каалагандай үйдү саласыздар, карап көрөсүздөр же акча кармасын деп алып койсоңуздар дагы болот. Кыскасы, 5 соток, баардыгы жакшы. Могул жагы теректер, теректин жанында арык, арыктан дагы ушундай суу өтүп турат, агын суу. Агын суу бар да, мындай айткандачы, анан таза суу деле бар. Көчөлөр асфальт, свет бар, прожекторлор орнотулган. Өтө сонун болуп калыптыр бул көчөчү, Алиханов көчө. Трассадан бери бул жака вызылдаган бойдон кирдим асфальт көчө мененчи. Мурун таштак болчу, өтө начар болчу жолчу, сонун кылып коюптур азыр. Менимче, түшүндүңүздөр, туугандар. Эми жер участокто көп эле майдаланып, узун тартыштын деле кереги жок. Ала турган реальный адам келип, өзү деле көрүп, информация алып, шытыр акчаны берип алып койсун. Ошол жер участок. Азыр эми мына такта, шагыл, мына машина, плиталар жөн эле турат. А так пустой, тегиз, сонун эле жер да. Эмне маалымат берейин, айтыңыздарчы. Болду окшойт. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Вариант обмен жолдорун сурап алыпмын. Эми азыр өзүңүздөр айтып көрөсүздөр, балким машинага, балким дагы бир башка нерселерге макул болуп калат алмашканы. Сонун жер экен, тынч. Нары жагы уже бак сыяктуу экен, өтө тынч экен, туугандар. Ал жака жүргөнү бир 10 үй бар, 10 үйдөн кийин уже көчө бүтөт. Ошол себептен бул жака анча деле машина келе бербейт, тынч. Баасы канча дей турган болсоңуздар, суу, свет бар, көчөлөр асфальт, кызыл китептүү жер. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Документи так болгон үчүн эми рекламага чыгарып атат да, жөндөн жөн эле азыр бирөөгө бирөө 2,5 миң сом бербейт го. Документ так, акча керек болгон үчүн 2,5 миң төлөп, рекламага чыгарып аткан учуру, сатайын деп. Баасы 34 000 доллар, анан кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу. 34 000 доллар деп тура бербейт, ээси түшүрүп берет, соодалашасыздар. Ошол. Негизи 2 жума мурун мына жерди таткан элем менчи, пустой эле. Ушул жер сатылат деп бир эле участокты реклама кылган элем. Ошо бир жума, 10 күндүн ичинде фундаментти көтөрүп, үйдү салып атат экен. Азыр бул экинчи участок дагы ошол адамдыкы экен. Бул экинчи участок, 5 соток, кызыл китеп бар. Буну дагы эми ошо үйдөгүлөр менен келишип, сатыкка коеюн деп атабыз деп кечээ айтты эле. Ошол себептен азыр рекламага тартып аткан учурум. 34 000 доллар, кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик.